Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Талас областы, Манас району, Семетей айылынын тургундары. Семетей айылы центрде, туугандар, Айкөл аттуу ашкана ачылды жаңы. Точный мекен жайы бул центр, ошо Семетей айылындагы центр. Бул жак болсо нотариус, билесиздер, бет маңдайында мектеп, бул жак болсо дом, этажка. Ушунун эле түбүндө, туугандар, мына домдун түбүндө ачылды. Мына решетка, бул жагы ушундай. Ичин көрсөтүп берейин сиздерге. Буюрса, мынакей, жакшы болду, ашканалар көбөйө берсин эми. Сыртына баннер жасап коюптур чакан. Азыр ичине кирип көрсөтөбүз эми. Бисмилля. Мына ичине кирип, бүгүн ачылып атыптыр, негизи жазылып атыптыр. Анан тамак эми эртеңден баштап болот, буюрса. Эртеңден баштап келе берсеңиздер болот. Мына бул жакта эми бир, эки, үч, төрт, төрт стол бар экен. Бул жерде отура турган жери өзүнчө. Ушул жерде тапчан бар экен, мына кенен экен, жайгашып отуруп, мына кенен тамак жеп кетсеңиздер болот. Мына эшикте ысык болсо, бул жер салкын экен. Демек, бул дубал кадимкидей ушул там да. Анан бул жак бетине эле караганда ушундай кабина бар дагы, кенен кабина. Бул жерге да келип отуруп эс алсаңыздар болот. Жакшы экен, буюрса. Анан кышкысын үшүбөйсүздөр, кышкысын бул жакта контраманка бар экен, жып-жылуу отурасыздар. Бул комнатада да бар экен, буякта да бар экен, буюрса, жакшы. Ушул эми эртеңден баштап иштейт. Тамактын ошол түрлөрү дагы түрлөрү болот, буюрса. Ошо манты, лагман, курдак, ашнап, гуляш. Келе берсеңиздер, башка түрлөрүн да жасап баштайт. Мына, туугандар, жаңы ошол кафе менен тааныштык. Ушул жерге келиңиздер, буюрса. Келип тамактанып отуруп кетиңиздер. Эми бул жакта тамактын эле арзан болот болуш, эми жаңы ачылып аткандан кийин, буюрса, жакшы. Келиңиздер, мына сыртында баннер турат. Бул жерде оңой эле таап келесиздер. Өзү да тынч жерде экен, туугандар.